Элеман Мелисбек уулу окуу жайдын намысын коргоп, спорт жаатында ийгилик жаратып келе жаткан студенттердин бири. Спортчу учурда бизнес жана менеджмент факультетинин 4-курсунун студенти. Ал кичинесинен эле спортко кызыккандыктан окуу менен бул жаатты тең айкалыштырып, чогуу алып кеткенге аракеттенет. Окуу жактан жакшы жардамдар берип атат азыр ректораттан. Ошо окуу жактарын кыйла жеңилдетип, берип атат. 2016-жылдан баштап неме болуп түшкөн, бойлорго түшүп баштаганбыз. Ошо жакшы ийгиликтер бар Кудайга кааласа. Алсак, Элеман спорттун кикбоксинг түрү менен 5 жылдан бери машыгат. Бул аралыкта ал бир топ ийгиликтерге жеткен. Буга байланыштуу машыктыруучусу аны келечектен көп үмүттөндүргөн спортчу экенин айтат. Бул машыгууга кичинекейинен машыгууну баштагандыктан, өзү жаш болгонуна карабастан ушундай ийгиликтери жаштыгынан баштаган үчүн ийгиликтерге жакшы жетишти деп ойлойм мен. Машыгууга дагы ошо тренировкасын калтырбайт, убагында келет, кызыгуусу жакшы. Кээ бирки убактарда ушу 2-3 маал тренировка кылган күндөр болуп калат. Ушундай соревнованияларга даярданган күндөрүчү. Ошондо дагы өзү келип, ушундай кыйынчылык болсо дагы келип тренировкасын калтырбайт да эч. Ал жакында эле спорттун кикбоксинг түрү боюнча Өзбекстандын Наманган шаарында өткөн ачык кубокко катышып келген. Мында 81 килограмм салмакта күч сынашып, алтын медалдын ээси болгон. Ага ылайык мугалимдери Элеманды аракетчил жана башкаларга үлгү болуучу студент дешет. Бул баланы биз 1-курстан бери тарбиялап, жакшы тааныбыз. Окууга келгенден баштап спорттон сырткары бул окууда дагы чоң ийгиликтерге жетишкен. Ар бир сабакта чыгармачылык менен катышып, ал жерде өзүнүн оюн билдирип, Кыргызстандын келечегин өңтүрүш үчүн ар кандай ой пикирлерин айткан. Бизнес жана менеджмент факультетинде спорт жаатында ийгилик жараткан студенттер арбын. Мындан улам факультетте спорт менен алектенген студенттерге түрдүү колдоолор көрсөтүлүп келет. Мүмкүнчүлүк болушунча биз ушул бизнес жана менеджмент факультет ачылгандан бери эле 22 жылдык тарыхы бар. Айрыкча мынау маданият тармагында, спорт тармагында студенттерге болушунча мүмкүнчүлүк түзүп беребиз, шарттарды түзүп беребиз. Айрыкча мынау сборлорго барганда бул студентибиз мынау акыркы 2 жылда дүйнөдө аты чыккан ушул спортчулар менен сборго барып келди. Кече жакында эле Таиландка барып, мисалы мына Валентина Шевченко деген дүйнөгө аты чыккан ушул баягы восьмиугольник деп айтабыз, эрежесиз урушта катышкан спортчулар. Мына ошолор менен кошо бирге сборго барып келди. Эске салсак, буга чейин аталган факультеттин дагы бир студенти Марлен Абдрасулов көчмөндөр оюндарында тажик күрөшү боюнча алтын байгене алган болчу. Наргиза Нарбай кызы, Чыңгыз Маматаев, Үмүт телестудиясы.